Процентке акча алып алсам, ишим бүтпөйт, кандай кылайын дейт. Ошол ишиң бүтпөй калсын. Процент алып ишиң бүткөндөн көрө албай туруп ишиң бүтпөй калсын, урматтуу бир тууганым, ошол сага жакшы болот. Арам болот, тура берет, тура берет, түбөлүгүң жакшы болбой калат. Бул Кудай Тааланын каргышы, Аллахтын каргышы, Аллахтын согушу болгон болот. Ошондон этият бол. Бир күн өзүң дагы, ошол бүтпөй аткан ишиң дагы, баардыгына ошонун таасири тийип кетсе, анда шорлоп каласың. Арамды алба, арамдан алыс бол. Бул жакшылыкка алып барбайт. Менин ишим жүрбөй атат, жооп жол ачтырсам болобу? Болбосо, болсо каяка барып дейт. Мечитке баргын дагы, намаз окугунуң, ошол намаз окуп, Кудайдан сурасаң, Кудай Таалам жолуңду ачат. Сенин жолуңду ачып берет деген молдонун үйүнө барсаң, үйү бүтпөгөн болот, кийими жыртык болот, эски болот. Өзүнүн жолун ача албайт дагы, сага жол ачып берет. Кандай, бул акылга сыя турган нерсеби? Жолун ачса, эмне, президент болуп алат эле, молдо болсо, муфтий болот. Көрдүңөр, муфтий боло турган молдолор абдан эле көп бизде. Анан эле муфтий бирөөсү эле болот. Эмнеге ошол жолун ачып барып, муфтий болуп, андан ары барып, мисалы үчүн, жанагы президент болуп албайт? Демек, өзүнүн жолун өзү ача албайт. Жолду Кудайым ачат. Кудайдан сура, Кудайдан калба. Умра.